Дамба, биздин айылыбызда бир ичкен адам калыптыр. Таксырым, ага Алла хидаят бербесе, биздин колубуздан эч нерсе келбейт экен да. Мечитке келсе, биз буюрса Алланын динин үйрөтүп, неме кылган аракет кылабыз, бирок мечитке дагы келбейт. Кызыл. Эми айтып атсаң, алдыңан чыгат да. Улаке. Оңолбоду, оңолбоду да. Колуңдагы эмне? Колумдагы арак. Бербейсиңби, биякта мечиттин астына себип коелу бир. Молдоке, бул деген арам болсо, арак болсо, Кудайдын үйүнө ушуну себеп болбойт да, молдоке. Таксырым, бул аракты азыр могул жерге себип койсом, жөн гана жерге сиңип кетет. Бирок бул аракты сен ичип атпайсыңбы? Өзүң ичип, Алла берген сага жанды өзүңүн денеңе зыян кылып атасың. Андан сырткары өзүңүн үй бүлөң менен дагы ажырашып кеттиң. Үй бүлөң менен ажырашканың аз келгенсип, биздин айылга дагы зыян кылып атасың. Кечирип коеюн, молдоке. Жаке, эртең мечитке келеби? Келесиңби эртең? Келем, досум. Бүгүн акыркы күн, досум. Колуң, күтөбүз сени. Бул келбесе керек, мечитке келбесе керек. Жаке, келдиңби? Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Дамла, кандайсың? Кандайсың, досум? Жакшы, досум. Намаз убакыты болуп калыптыр. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Дамла, ушунча жыл күнөө кылдым да, Кудай мени кечиреби? Аллах Таала өтө мээримдүү зат да, өтө ырайымдуу. Өзүнүн пендесин канча жыл күнөө кылса дагы, кандай иштерди кылса дагы, Алладан чын жүрөктөн тобо кылган болсо, Аллах Таала сөзсүз кечирет. Күнөөлөрүңүздү кечиргенге, амал дептериңизден баардыгын өчүрүп койгонго даяр. Сиз даярсызбы тобага? Даяр Алла Таала. Эгерде мен даяр болсом тобага, тобо ушундай: аттаиб минад дам, күнөөдөн тобо кылган, каман ла дамба ла, анын күнөөсү жоктой дейт да, күнөө кылбагандай. Күнөөдөн тобо кылган киши ошол күнөөнү кылбагандай болуп калат экен. Бул Алла Субханала Тааланын ырайымдуулугун көрбөйсүзбү? Алла Саттар, Алла Гаффар, Алла Рахман, Алла Рахим, Алла Гафур, Алла Тавваб. Алла Таала тобо кабыл кылуучу, күнөөлөрдү кечирүүчү, айыптарды жашыруучу. Жараткан Алла Субханала Тааланын кереметин көрүңүз, Алланын ырайымын көрүңүз.